Резиденциясы Түркиянын Анкара шаарында жайгашкан Кыргызстандын Израилдеги элчиси Кубанычбек Өмүралиев Израиль мамлекетинин президенти Исхак Герцогко ишеним грамоталарын тапшырды. Герцог элчи Өмүралиевди ыйык Рамазан айынын башталышы, Кыргызстан менен Израилдин ортосундагы дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы менен куттуктап, мааракелик датага карата Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровго даректелген куттуктоо катын тапшырды. Элчини Израилдеги дипломатиялык миссиясынын башталышы менен куттуктап, Кыргызстан менен Израилдин ортосундагы достук мамилелер мындан ары да чыңдалып, өнүгүп өсүүсүнө ишенимин билдирди. Өз кезегинде Өмүралиев эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүнүн практикалык кадамы катары туризм, кош салык салуудан качуу, инвестицияны коргоо жана эркин соода тармагында келишимдерге кол коюу мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуштады. Кубанычбек Өмүралиев 2019-жылдын 12-мартында президенттин жарлыгы менен Кыргызстандын Түркиядагы элчиси болуп дайындалган. Ошол эле жылы 26-апрелде Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоганга ишеним грамотасын тапшырган. 2021-жылдын июль айында президенттин жарлыгына ылайык резиденциясы Түркиянын Анкара шаарында жайгашкан Кыргызстандын Израилдеги элчиси болуп дайындалган.